Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Президент Садыры Жапаровтың фейсбуктағы посту ача пекер жаратты. Президент Садыры Жапаров фейсбук парақшасына пост жариялап, анда «Уақытымды қуғынтыққа емес, өлкені өніктіріп, бүткіл қырғыздарды біріктіруге жұмшашым керек» деп жазды. Айрым фейсбук қолданушылар Жапаровтың айтқандарын қолдосы айрымдары аны кескін сынғалышты. Кейбір қолдаушылар «Сөзіңіз менен ішіңіз дал келбейт» десе, кейбірлері Қырғызстанда башқа ұлттарда жашайды деп ескертті. Өлкө башчының постунун астында комментарий калтыргандардын арасында журналист Канат Канеметов жана Туран партиясынын мүчөсү Тилекмат Кудайбергенов дагы бар. Уақытымды куугунтукка жумшабайм деп коюп, цензура жөнүндө, жалган жана ачык эмес маалыматтан коргоо жөнүндө мыйзамда чимкириктерге беш бармак жедирип туруп кабыл алдырып койдуңуз деп кашыктады Канымбетов. Канымбетов Апрель телеканалының журналисті ал март айында УКМК-ға Абдил Сегизбаевқа тиешті белізге етіше бойынша көе қатары сұраққа чақырылған. Сұрақтан кейін журналист тергеуші аны қылмыш ішіменен қорқытқанын білдірген. Кейінчері Канымбетов милиция қызматкерлері аның балықчыдағы үйіне келешіп ал жерде жашаған туғанына үйді тінтейбіз деп қорқытқанын айтқан. Көбөтпөй милиция Канымбетовқа қарата майда бейбаштық беренесі менен сотқа чейінке өндірішті баштаған, бирок сот тергөөчүнүн аракетин мыйзамсыз деп тапты. Ал эми 21-27 июлдарда Садыр Жапаров депутаттарды резиденцияга чакырып чай берген. 28-29 июлдарда депутаттар депутат Гүлшат Асылбаеванын жалган жана анык эмес маалыматтан коргоо жөнүндө чуулгандуу мыйзам долбоорун жана президент демилгелеген шайлоо жөнүндөгү мыйзам долбоорун кабыл алышкан. Чайга барбаган депутаттардын бири Жанар Акаев муну мамлекеттик коррупция деп атаган. Ал эми депутат Рыскелдин Момбеков кесиптештерин эки жолу чай бергенде эрип кеттиң эрби деп сындаган. Тилекмат Кудайбергенов болсо Жапаровдун постуна Туран саясий партиясынын лидери Жеңиш Молдахматов абакта ак жеринен отурат деп жазды. Ички иштер министрлиги Молдахматовду 6 майда кармаган, ал 5-6-9 октябрдагы окуяларда массалык башаламандыктарды уюштурууга шектелип жатат. Сот Молдахматовду номер 1 тергөө изоляторуна киргизип 23 июлда ал Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына которулду. Саясатчы 26 июлдан тарта ачкачылык жарыялады. Күч органдары Кудайбергеновдун өзүнө да бийликти басып алууга аракет кылуу беренеси менен айып тагышкан. Учурда ал уйгамагында Кудайбергенов да Молдахматов да бийликтин аракеттерин кескин сындап келет. Булак клооп. Боомдогу үрөй учурган жол кырсык, милиция канча киши жабыркаганын айтты. Боом капчык айында үрөй учурган жол кырсыктан 5 киши жабыркаган. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Каргаша 30 июлда кечке жуук Бишкек Нарын Торугарт Уна жолунда болгон. Кызыл кочкул түстөгү Daemo Nexia үлгүсүндөгү автокөлүк каршы тилкени бөлүп бетон тосмого урунган. Унадагылар балыкчыдан Бишкекке бара жаткан. Кырсыктан жабыркаган 3 аял менен 2 киши ооруканага жеткирилген. Жүргүнчүлөр 19, 33, 38 жана 39 жашта болсо, айдоочу 31'de экени айтылды. Алардын абалы тууралуу азырынча маалымат жок. Данияр Нарымбаевдин абалы оор экени кабарланды. Адвокат Талайгүл Токтокунова президенттик аппараттын мурдагы башчысы Данияр Нарымбаевдин абалы оор бойдон экенин билдирди. Анын айтымында коронавирус Нарымбаевдин башка дагы ооруларын козгоп, учурда жүрөк ооруп жатат. Токтокунова коронавирус жугузуп улуттук коопсуздук комитетинин тергөө абагынан Бишкектеги Бикарт жеке клиникасынан которулган Нарымбаевдин абалы оор экенин буга чейин билдирген. Аны жеке клиникадан мамлекеттик оорукананын кызыл зонасына которуу өтүнүчү канааттандырылган эмес. УКМК Нарымбаевга кумдор ишине байланыштуу коррупция беренеси менен кылмыш ишин козгогон. Нарымбаев 2011-2012 жылдары президент Алмазбек Атамбаевдин парламенттеги ыйгарым укуктуу өкүлү болгон. 2012 жылдан 2015 жылдарга чейин президенттин аппаратын жетектеген. Атайын кызмат кумтор иши боюнча бир топ чиновниктерди камак алган. Алардын айрымдары үй камагында, айрымдары жеке ооруканада жатат. Оштун жаңы губернатору акимдерге бир жума убакыт берди. Президенттин Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдинов Ош областынын активи менен жыйын өткөрдү. Иш-чарага президенттин Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдинов, өкүлдүн орун басарлары, Ош областындагы мекеме ишканалардын жетекчилери, район акимдери, айыл өкмөт башчылары жана айылдык кеңеш төрагалары катышты.
Президенттин Ош облысындагы кайрым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдинов район башчыларына пландалган иштерди аткаруу үчүн бир жума убакыт берди. Акимдерге бир жума убакыт берем, мурда пландалган иштерди аткарып, мага маалымат бериңиздер. Ошондой эле калкты тейлөө борборлорунун санын көбөйтүшүбүз керек. Анткени айылдарда туулгандыгы тууралуу күбөлүк жана үйлөнгөнү тууралуу күбөлүк алууда көп кыйынчылыктарга дуушар болуп жатышат. Бул маселени тезинен чечишибиз керек, деди Ош облусунун башчысы. Ош облусундагы таза суу, электр энергия, жер, жайыт сыяктуу бир нече көйгөйлүү маселелер бар экени айтылды. Аларды тез арада чечүү тууралуу тиешелүү жетекчилерге тапшырма берди. Айрым айылдарда бир жума электр жарыгысыз отургандар бар экен. Бул маселени тезинен жөнгө салышыбыз керек. Аба ырайына байланыштуу кургакчылык болуп, дыйкандарыбыз кыйналып жатат. Суу чарба башкармалыгынын башчысы бир айдын ичинде мага каналдарды казуу жана тазалоо боюнча сунуш алып келиңиз. Ошондой эле Ош облусунда фермерлерде тоют маселеси бар. Ошондуктан жергиликтүү жетекчилер тоют жетеби? Анализдеп чыгыңыздар. Биз тоютту азыртадан кандай башташыбыз керек, деп кошумчалады Зиядин Жамалдинов. Мындан сырткары Зиядин Жамалдинов айыл өкмөт башчыларына жана текшерүүчү органдарга кайрылып, текшерүүгө барган мамлекеттик кызматкерлерди айыл өкмөт башчылары кой союп, коноктомой адатты жоюу керектигин айтты. Ошондой эле коррупциялык элементтерди алдын алуу керектигин белгиледи. Белгилүү дин аалымы Абдышукур Ажы Нарматовдун дембилгеси менен кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуунун жүрүшүндө жабыркаган кыргызстандыктарга эки үй курулуп жатат. Бул тууралуу Насат КЖ порталы маалымат таратты. Баткен чек арасындагы каргашалуу окуядан кийин Абдышукур Нарматов жабыркагандарга жардам берүү дембилгесин көтөрүп, Насат КЖ агартуу порталы аркылуу мусулман журтуна кайрылуу жасаган эле. Элинин келечегине кайдыгер карабаган кол ачык азаматтар ошол эле күнү жардам колун суна баштаган. Натыйжада чогулган каражатка каргашалуу окуяда үй кожоюнунан айрылып калган эки үй бүлөгө үй салына баштаган болчу. Жакшылыктын кечи болбойт, мына эми ошол үйлөр курулуп бүтөөр алдында турат. Жакын арада башка салынып жаткан үйлөрдү тапшырган кезде биз да бул үйлөрдү ээлерине тапшырабыз. Берген акчабыз бепайда кеттиби деп кыжаалат болбошуңуздар үчүн ушул маалыматты жеткирип коюуну эп көрдүк. Сиздердин жакшылыкка садага кылган ар бир тыйыныңыздар текке кеткен жок. Ушул салынган үйлөр пайдаланууга жараксыз болуп калганга чейин анда жашагандардын ар бир жакшылык ишине сиздер да шериктеш болосуздар. Аллах кааласа берген кайыр садагаңыздардын жакшылык берекесин бул дүйнөдө да, акыретте да эселеп көрөсүздөр, деп айтылат билдирүүдө. Абдышукур Нарматов Насат КЖ агартуу порталы аркылуу салым кошкондорго ыраазычылык билдирген. Башына иш түшкөн бир туугандарыбыздын тагдырына кайдыгер карабай, колунан келген жардамын берген бир туугандарыбызга жана демилгени көтөрүп чыгып жакшылыкка себепкер болгон Абдышукур устазыбызга дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирип, иштерине ийгилик, үй бүлөлүк бакыт жана берекелүү жашоо каалайбыз. Аллах Таала баарыңыздардын жашооңуздарга береке берип, эл журтубузду бале кырсыктан алыс кылсын. Тажикистан менен Өзбекстандын чек арасында жүздөгөн киши топтолду. Тажикистан менен Өзбекстандын чек арасында жайгашкан Фотохелбот Ойбек көзөмөл өткөрмө бекетинде Орусияга кетүүнү көздөгөн жүздөгөн киши чогулду. Кыргызстан Тажикистан менен чек арасын жапкандан кийин көптөгөн тажикистандыктар Орусияга Өзбекстандын аймагы аркылуу кете башташты. Маалыматка караганда тажик чек арачылары коңшу өлкөгө өзбек жарандарын гана өткөргөндүктөн чек арадан жүздөгөн киши топтолуп калган. Тажик бийлиги бул боюнча комментарий берген жок. Ушул тапта жүк ташуучу унааларга Өзбекстан аймагынан тоскоолдуксуз өтүүгө уруксат берилген. Мындан тышкары эки өлкө ортосундагы каттамдарда белгиленген тартипте аткарылууда. Чогулгандар каражаттын тартыштыгынан Өзбекстанга учак менен бара албай жатышканын айтышууда. Булак Т медиа чекип кейжи.